Жайыл ата эл аралык кайрымдуулук коомунун баштоочусу, Жайыл ата эл аралык кайрымдуулук коомунун уюштуруучусу, ошо Жайыл баатырдын урпактарын башын бириктирип отурган биздин бир Кыргыз Республикасында бир чыныгы эр азаматка таандык мүнөздөргө ээ болгон бир жакшы агаларыбыздын бири бар. Мына ошол киши Насыров Руслан мырзага терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Насыров Руслан мырза биздин чоң атабыздын, биздин урпагыбыздын эртеңки келечегин ойлоп, ошо жаш өсүп келаткан муундарга тарыхты таамай таанытып, ошолордун ар бирине таалим тарбиясын кошуп, бүгүнкү күндө өлкөбүздө өзгөчө чоң, эбегейсиз чоң иштерди кылып келе жаткан ошо Руслан мырзанын эмгектерине дайыма жакшылыктарды каалайбыз, аманчылыктарды каалайбыз, үй бүлөлүк бакытты каалайбыз. Ушу кылып аткан ар бир ишинде жакшылыктар коштоп, келечек жаш муундардын туура багытта тарбиялашына эбегейсиз чоң салымдарды кошуп, эл ичинде аман жүрүшүнө тилектешпиз. Бүгүнкү сиздин ушу берип аткан, сыйлап аткан сыйлыктарыңызга терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым эл ичинде, эл керегине жарап, ушундай мыкты кадрларды өстүрүп даярдаганга шык берип жүрүңүздөрдү берүүңүзгө тилектешпиз.